Айтпаса айтып койду, курдук. Жана эле кирген айтып. Малика. Тура. Буну тааныбайм мен аны. Байланыш, номерге чал, байланышкан. Вообще тааныбайм муну мен. Силерге чалып, ошо мен сага. Болду, сен өзүң билдирбейсиңби ушундай характериң бар эле деп. Болду, мен сага тийбеймин, бар, кетсең кете бер. Эмне болду? Кутмандуу кушак күнүңүздөр менен, ардактуу достор, ардактуу телекөрүүчүлөр! Албетте, бүгүнкү илмек шоубузга биздин белгилүү ырчы болгон «Маликам» деп сыздап ырдаган да Мурадил Данияров агабыз илмек шоубузга түшмөкчү. Биздин актерлорубуз буюрса даяр. Бул программаны Ош Бирим телеканалынан жана дагы Сейит Продакшндан көрө аласыздар. Кеттик. Урматтуу достор, азыр биз Мурадил Данияровду илмек шоуго түшүргөн атабыз. Буюрса, бир жарым сааттын ичинде келип калам деп бизге конок болду. Күйөө бала даяр. Күйөө бала даяр. Бирок семейный күйөө бала. Семейный күйөө бала. Кызы бар. А так мен бойдокмун деле. Көздөн суретке түшүп коелу. Кандайсың, Радика? Короче, азыр десеңиз, мен жөн эле бул биздин таанышыбыз болот, ырдап берет тууганыбыз. Просто сюрприз кылайын дегенбиз да. Жүрү, ичкери кирели. Ичкериге? Ичкери, э? Аман мен сыртта түшөрү экен. Жок. Мен аздан айтам, кыздар, кыздар чакырган үчүн келдим. Азыр. Барасың. Короче, бул жак билбейт да, мен өзүмдүн атым Малика болгон үчүн сюрприз болсун дедим да. Чогуу киребиз. Мы потанцуем еще через некоторое время, а пока всем желаем приятного отдыха. Сегодня у нас в гостях сам красавчик, звезда кыргызской эстрады. Это Мурадил Данияров приехал из города Джалал-Абад, чтобы поздравить наших молодых, Мухаммеда и Малику. И, конечно же, споет для вас красавчик, братан, тот самый трек, который называется «Малика». С вашим бурным аплодисменты. Чоң рахмат. Бүгүнкү тойго кош келипсиздер. Эки жаш бактылуу болуңуздар. Биздин «Малика» деген чыгармабыз бар эле. Ошол бүгүн эки жаш баш кошуп, ошол чыгарманы аткарып бериңиз деп сурагандан келип отурабыз. Маанайлар жакшы да, эжекелер, кандай отурасыз? Жакшы отурасыз. Силердечи, кыздар, жакшыбы? Эки жаш бактылуу болсунбу? Азыркы музыкалык чыгарма бир гана эки жаштын урматына болсун, кабыл алып коюңуздар. Бийге чыгабыз, келиңиздер, баарыбыз бийлейбиз бүгүн тойдо. Эки жаш бактылуу болсун. Рахмат, жаштар, бактылуу болуңуздар. Чоң рахмат, кол чабып коюңуздар. Мурадил Данияров өзүбүздүн агабыз, сүйүктүү Жалал-Абадтан атайын эки жаштын бүгүнкү кыздын атынан келип ырдап турган. Ну что ж, Дорогие друзья, мальчики, Мурадика? девушки, думаю, вот. Мурадика качтасың. Ой, Мурадиканын акчасын бербейбизби, ай? Айтып койгулачы. Акчасын берип коесузбу? Сен мындай өткүзүп айтпайлы, мен таанышым жанында мындайм деп, э. Жок, бул акем болот жөн эле. Андай эмес. Просто Мага деле бул же сенчи. Сүйлөп, азыр чыгат силерге. Мына айда, досум. Жок, бул Бул жөөсү жана сен нормально болуп аткан баардыгычы. Жана көрдүң, киргенде деле эмнедечи. Өзү биз бул жерге кире турган эме жок эле да, кандай? Түшүп, мына жакын болуп, силер экөө бир мындай немеңер бар да ортоңордо, туурабы же жокпу? Жок, андай деле эмес. Андай деле эмес. Кол түшүргөнчө мында мынага именно мынаны аямай, биз досум менен үйлөнүп. Сен Мурадил, өзү мындай болгон да. Малика, болду. Жаш жашына келаткан бардыгычы, именно мындан айынан көрсөтүп, кандай гана нерселер кетип атат ортодочу. Малика, болду. Айтпады да мага, эмне деген айтпады да мага, э. Айтпаса айтып койду деп ойлоп э. О, жана эле кирген айтты. Малика, болду. Э, бардыгы сен айынан чыгып атат, э. Бардыгы сен айынан чыгып атат, э. Э, үйлөнбөй эле койбойсуңбу? Эмне үйлөнүп атасың? Сен деле ойлосоң, э. Эми босумдан калсаң, Малика, болду, болду. Ыйлаба. Тур аны бүт деп, э. Э, бул кызды тааныбайм мен, аны. Малика. Байланыш номерге чалып байланышкан. Вообще тааныбайм мен. Силерге чалды эле. Жок, Ооба, ооба, келип, мен келип чалгам, берип. чакыргам атайын. Жөн эле сюрприз болсун деп. Менин атым Малика болгон үчүн булардын ырын аябай сүйүп угам, кичинекейимден бери максат койгом буларды чакырам деп атайын. Болду, Малика, ыйлаба, болду, болду. Баары жакшы болот, ыйлаба. Жок, мен барган да, чыгып эле ичкери кирип барайын. Ой, көрсөң, бүт ортого мен калат эле. Жок, мисалы ырдап кетсе жаманбы? Ишчилар. Жок, жакшы, сен эчтеке дей элек. Келип алдын отуруп алып, өз неме кылып, антип, мынтип деп же. Мен көзгө түшөт да. Болду, Малика. Калган эмес, кеттин бардыгы ошо эмнеге мага сага айтпайт дейм да. Сага Аны эки орус, ал эки орус понтуңарда туурабы? Мана сен азыр эмнеде келдиң, мисалы төрткө туурабы? Эми ырдап берип коелу кетейин дебейби? А мен Жок, мен сүрөткө түшүп коеюн деп, могу түшүрөм чакырды го мени. Мен ана эле куттуктап чыгайын десем, туурабы? Болду, болду, Малика. Тур. Бас. Бас, кире. Менин ишим ошо эмес ага. Болду, сен өзүң билдирбейсиңби ушундай характерим бар эле деп. Болду, мен сага тийбеймин, бар кетсең кете бергин каалаган жагыңа, болду. Акчасын бербейсиңерби бул жактын? Албайт, эчтеке албайт. Малика, тур, болду. Болду, Малика. Болду, Малика, өзүң бас. Болду. Болду, өзүң бас. Өзү негизи мен чакыргам, ооба, просто сюрприз болсун деп. Мен өзү айтып атпаймынбы, бул байкенин талантын сыйлаймын, ырларын окугум келет, тоюмда келип ырдап берсе деп айтканмын да. Эй, сен эмнеге анан кийин? Жок, мен просто сюрприз кылгым келди, мен бул жерде сюрприз кылгым келди бул жерде. Урушпай эле коелу, элдин баары карап атат биякта. Жок, сен Сен айтып кой нерсени, зарайын, мындай кылабыз деп, нерсени. Азыр мына мен эми азыр жаман. Мен акчасын берип койбойсуңарбы, эми бул жак кете бербейби? Болду, той сой болбойт эми. Тойго кетелик. Эми чогуу жашай элек, мындан шапалак жеп олтурсам кантип? Эмне болду? Өзү чөп кетти. Ощущениялар кандай? Ощущение. Могу кыз баягы колум кармап атпайбы мындай кылчу. Мына колум кармады дагы кое бербейт. Кое бербейм десем деле кое бербейт. Рубашка дагы эме болуп калыптыр да, кирип эле сразу силер эме болуп койгонсуз. Дуалап. Братан, экен, кирип эле сразу ырдап коюң, кетебиз ошентип да, анан келгенден кийин. Менин маскам айтсаң. Анан киргенден кийин ырдап бүттүм, анан сен кел, дагы бир ырдап коеюн кошумча десем, жок, бир ыр болсо керек деп, ошентип эптеп чыгып кетип калайын эмне жерден, кой, тынч аман деп туруп. Ойлодуңуз беле, мындай көрөсүзбү өзү Илмек шоуну? Илмек шоуну көрөм да. Көрөсүз эле жүрөт. Түшүп эле жүрөсүз. Бул канчанчы жолу түшүп атканыңыз? Экинчи жолу. Экинчи жолу. Экинчи жолу эми нормально түшүп калды түшүп. Билбейм, экинчи жолу. Уже көз байкап калыптыр да, мындай карап. Сразу, бирок камералар вообще таппай койдум да. Издеп көрдүңөрбү камераны? Той болуп Барып туруп ырдап атат. Той болуп атабы, ичинде мындай дасторкон жайлуу десем, ооба, дасторкон жайлуу, бирок адам аз да деп ошентип. Бүгүнкү бияктагы мероприятие адамдар аз эле, сиздерге даярданып эле. Сизге капа болбойсуз, сизге жактыбы? Сегиз продакшн. Бала дагы Кол чабуу. Не хватает образа. Эми келдик, эртеретейле деп тоюбуз бар эле да, шашып аттык эле. Анан качан келет экен, качан келет экен деп атсак, силерге менин көзүмчө сүрөткө түшүп, азыр эстеп атам, сүрөткө түшүп атайын кылып аткан кезимде ошондо. Ушу башынан бери сизге жазып чалган менмин. Ошо башынан бүтүп болчу да, ушу Мурадикан деп ошентип. Анан жок, бара албайм, андай мындай десем дагы, пожалуйста, келип бериңиз деген, атым Малика эле да, сюрприз болсун деп ошенткен эле. Анан болуптур, барып келелик анда деп келдиңиз атайын. Рахмат чоң, ушундай болду. Баарыңарга. Эми ошого келбейм десең. Ошону билип жүргөм өзү. Дагы бир ушу Илмек шоу бар эле. Жакындан колдоп. Бирок жакшы эле болду да, бирок более менее болду. Сүйүктүү достор, бул чыгарылышты баарыңыздар көрүп, купулуңуздарга толду деген үмүттөбүз. Албетте, биздин актерлук состав Мурадил Данияровду болушунча ишендирип, болушунча эң мыкты деңгээлде аткарды. Эгерде бул чыгарылыш сиздерге жаккан болсо, Сейит Продакшн YouTube каналына жазылууну унутпаңыздар. А бул программаны алып барган мен, Самат Лайф болдум. Дагы да көрүшкөнчө аман болуңуздар, сак болуңуздар. Ассаламу алейкум.